боюнча мен так кесе айтып коеюн кумтөр жүз процент кыргызстандын кызыкчылыгына иштейт бирок кандай формада аны биз сүйлөшөбүз алабызбы же ушул бойдон туруп иштейби жүз процент кумтөр кыргыз мамлекетинин пайдасына иштейт эки миң он экинчи жылы мен кумтөрдү көтөрүп чыктым э бүт төрт ай иштеп текшерип келип парламентке токтомдун долбоорун алып чыктым мынакей кумтөрдү мамлекетке алып өзүбүз иштетели болду эми мындай деп баардык мыйзамдуу жолдор менен мен аны каракчылык кылып алалы деген жокмун токтомдун долбоорун алып келдим ошондо акыркы күнү добуш берер күнү текебаев бүт командасы менен чыгып кетип калды добуш бербей төрт эле депутаты калды залда төртөө добуш берди анын экөө дагы мени менен ошо чогуу барып комиссияда иштеген болчу бирөө ширин айтматова анан дагы бирөөсү азыр эсимде жок ошол экөө гана добуш берген да мындай макул деп ушу туура деп анткени алар ошо текшергенде көрдү баягы экологияны көрдү коррупциялык жактарын көрдү алардын баягы тиги уурдалып кетип аткан алтындардын баарын өз көзү менен көрдү да анан добуш бербешке айлашы жок болчу да ошон үчүн анан кийин добуш берген а эгерде ошондо текебаев колдоп койгондо өтүп кетмек андан кийин 2 жыл өткөндөн кийин баягы 2015 жылкы шайлоого парламенттик шайлоого кетти го 2015 жылы мен интернетте жатып алып европада жатып алып карайсың да эми саясатты кыргызстандын саясатын карап жатасың трибунага чыгып алып бакырып атат тим эле чачын жулуп кумтөрдү национализация кылышыбыз керек алышыбыз керек мамлекетке анан мындай уурдалып кетип атат анан тонолуп кетип атат деп 2 жыл мурун эмнеге добуш бербей койдуң анда эки жыл мурун эле добуш берип койгонуңда эки миң он экинчи жылы өтүп кетет эле го то есть бул деген сөз баягы оозу менен сүйлөп қойып, элдин публикага кыйкырып коюп анан барып добушун алып келем деген ушундай бир арам ойлук саясат болгон да бул жерде мынакей анан эми бүгүн мына бүгүн дагы элди бузуп туура эмес жака үндөп мына ушинтип конституция түзүп атат анан садыр жапаров узурпация кылган атат анан диктаторство кылган атат деп жаш балдардын жанлаң конституциянын кы тамгасын түшүнбөгөн жаш балдарды кыздарды сүйлөтүп ар кайсы жерге бир кафеге отуруп алып бирден кабыл алып тиги саат сайын бирден кабыл алып анан жиберип атат да көрүнгөн жака сен тияка барып выступать эт сен тиги жерге барып муну айт сен жака чыгып аянтка чыгып тигини кыйкыр деп мындай бузукулукту текебаев токтотуш керек мына мен бүгүн айтпаска аргам жок айласыздан айтып атам да мына мага вынуждать этип айттырып атат да меничи анткени бүгүн коомчулукта ушундай бир неме жаралып турат абал эгерде көтөрүлүп кете турган болсо анда ә, жаман арты чатак болот да ошон үчүн андайга барбашыбыз керек алтынчы октябрдан баштап мына бардык ситуацияны колго алып эч бир айнек да чактырбай бирөөнүн да чекесине черттирбей ушул тез арада мыйзамдуу талаага киргизип кеттик да келем да спикер болуп мен каалагандай беш жыл он жыл мен каалагандай калчайм деген бирок тилекке каршы баягы кыргызда жакшы бар кул жеймин дейт куйрукту кудай билет буйрукту дейт кудай аны бербей койду эң акыркы орунду алып келип калды дагы отуруп калды мына максатына жеткен жок бул анан азыр айта берсем болот мен ио президент болуп турганда айтсам болбойт эле эки миң он биринчи жылы сотто жүрбөйбү соту иши сот иши жүрүп атат да иши мегаком боюнча баягы маевский боюнча бир миллион доллар алганы боюнча бул бир миллион долларды алган маевскийден алганы анык муну баардык саясий элита билет депутаттар баардыгы билет керек болсо мына кулов дагы билет кулов калп десе мына өмүрбек субаналиев тастыктап берет мен да тастыктап берем мегакомду эки топ сата турган болгон бирөө текебаевдин группасы болчу бирөө башка группа болчу текебаевдин группасын маевскийге сатам деп сүйлөшүп алдын ала бир миллион долларын алып ошол эки миң онунчу жылдагы шайлоого жумшаган андан кийин анан шайлоодон өтүп келгенден кийин бул сатмак дагы қалған калган акчасын чөнтөк кызыкчылыгына алмак он он беш миллион доллар чөнтөк кызыкчылыгына алмак ошол мезгилде мегакомду чырылдап жүрүп мен сактап калгам жогорку кеңештин архивин көтөрсөңүздөр турат ошол видеолор азыр деле интернеттен деле тапсаңыздар болот бүт документтерди топтоп мегаком жүз пайыз мамлекетке өтүш керек минтип силер бөлүп бөлүп жиликтеп сатпагыла деп кыйкырып чыгып депутаттарга жүз жыйырма депутатка документтерди таратып берип ошону карап аткан сот аркылуу беребиз деп сотторун да даярдап коюшкан ошол мезгилде ошол сотторду да чыкырып туруп колдоруна кагаздарды карматкан мынакей деп туруп эгерде кимде ким ушул сделкага барсаңар жасап берсеңер жыйырма жылдан кийин болсо дагы камаласыңар деп ошондон кийин соттор карабай койгон аны жогорку кеңеш чечпей койгон баягы таратып бергенден кийин анан мамлекетке өткөн мегаком мына бүгүн мамлекетке өтүп мамлекеттин кызыкчылыгына иштеп атат миллиарддаган сомдорду налог берип жатат салык берип атат киреше алып келип атат мына көрүп атасыздар өзүңүздөр андан кийин эки миң он биринчи жылы сот реформасын ушул текебаевдин жазган конституциясына ылайык эки миң онунчу жылы кабыл алган конституцияга ылайык беш мыйзамды иштеп чыктык мен баш болгом ошондо комитеттин төрагасы элем сотторду реформалоо боюнча беш мыйзамды алты айдын ичинде иштеп чыгып эки миң он биринчи жылдын орто чен жай мезгилинде болсо керек конституциялык реформаны баштадык кабыл алынды беш мыйзам сотторго тиешелүү мыйзамдар жөнүндө кеп болуп атат бул жерде андан кийин кабыл алынгандан кийин реформа башталды мен ошонун баарын уюштуруу иштеринде мен жүрдүм да башында реформа башталып баягы мыйзам кабыл алынып атканда мындай көп деле окубай кол кое берет да кээ бирөөчү эми ошондой болуп атат көп байкашкан эмес анан практика жүзүндө ишке аша баштаганда реформа булар коркуп кетти ошол кездеги убактылуу өкмөт анткени ал сот системасы көз ә, каранды сот системасына алып баратканбыз биз көз карандысыз эми жүз процент болбосо дагы бир жетимиш сексен пайыз ак үйгө көз карандысыз только мыйзамдар менен гана иштей турган соттор түзөлү дегенбиз да чын ниетибиз менен ну эми баягы өнүккөн өлкөлөрдө сот көз карандысыз да президенттерин чыкырып алып деле сотко сурап атпайбы мына ушундай системаны түзөлү дегенбиз да булар коркуп кетти дагы садыр жапаров ата журттун сотторун өткөрүп алыптыр жалаң туугандарын өткөрүп алыптыр деген шылтоо менен анда алар күчтүү болчу да бийликте турган башында бүт баары бийликтин башында турган жүздөй аял эркектерди алып келип алып бөтөлкө ыргыттырып тапочка ыргыттырып садыр жапаров кетсин тиги ата журттун сотторун өткөрүп алыптыр деген шылтоо менен мени комитеттен алып баягы мыйзамдардын баарын четке кагып токтотуп действующий мыйзамдарды токтотуп туруп ошол кезде токтогул туманов деген сдпкнын депутатын алып келип туруп менин ордума коюп анан мына бүгүнкү көз каранды толук көз каранды ак үйдөн жүз пайыз көз каранды сотторду системасын түзүп бүгүн отуруп алышкан мына он жылдан бери ушул көз каранды соттор келе жатат эгерде ошондо текебаев тоскоол болбой өзүнүн командасы менен тескерисинче мени колдоп койгондо ошол сот реформасы жүрүп кеткенде эки миң он экинчи жылы биз камалбайт элек ташиев мен мамытов болуп эки миң он алтынчы жылы текебаев өзү камалбайт эле эки миң он жетинчи жылы мен да камалбайт элем мына көрдүңүздөрбү эгерде ошол сот реформасы жүрүп кеткенде камалбайт элек да а тоскоолдук кылып баягы чагымчылдык кылып уюштуруп кабинетине отуруп алып тигини чыкырып алып бул депутатты чыкырып алып сен мынтип айт сен тигинтип айт деп ар кандай эмелерди үйрөтүп ошол мезгилдечи чогуу иштеп калбадыкпы ушинтип жүрүп каршы чыккан мына кийин келип өзүнүн башына тийди биздин да башыбызга тийди мына жалпы мамлекеттеги элдин башына тийип атат анткени сотторду ак үйдөн отуруп алып гана бир начальник отдел эле чалып любой чечимди чыгартып коет мына азыр да ошондой да мына могул конституциянын кесепети ошол жана сотторго жазып алган мыйзамдын кесепетинен ошондой болуп атат бүгүн бир кишинин колуна топтоп берген үчүн андан кийин дагы бир баягы айткан сөзү менен кылган иши дал келбегендиги бул элдин зыяны тийгендигин айтайын эки миң он экинчи жылы мен кумтөрдү көтөрүп чыктым э бүт төрт ай иштеп текшерип келип парламентке токтомдун долбоорун алып чыктым мынакей кумтөрдү мамлекетке алып өзүбүз иштетели болду эми мындай деп баардык мыйзамдуу жолдор менен мен аны каракчылык кылып алалы деген жокмун токтомдун долбоорун алып келдим ошондо акыркы күнү добуш берер күнү текебаев бүт командасы менен чыгып кетип калды добуш бербей төрт эле депутаты калды залда төртөө добуш берди анын экөө дагы мени менен ошо чогуу барып комиссияда иштеген болчу бирөө ширин айтматова анан дагы бирөөсү азыр эсимде жок ошол экөө гана добуш берген да мындай макул деп ушу туура деп анткени алар ошо текшергенде көрдү баягы экологияны көрдү коррупциялык жактарын көрдү алардын баягы тиги уурдалып кетип аткан алтындардын баарын өз көзү менен көрдү да анан добуш бербеске айлашы жок болчу да ошон үчүн анан кийин добуш берген а эгерде ошондо текебаев колдоп койгондо өтүп кетмек андан кийин эки жыл өткөндөн кийин баягы эки миң он бешинчи жылкы шайлоого парламенттик шайлоого кетти го эки миң он бешинчи жылы мен интернетте жатып алып европада жатып алып карайсың да эми баягы саясатты кыргызстандын саясатын карап жатасың трибунага чыгып алып бакырып атат тим эле чачын жулуп кумтөрдү национализация кылышыбыз керек алышыбыз керек мамлекетке анан мындай уурдалып кетип атат анан тонолуп кетип атат деп эки жыл мурун эмнеге добуш бербей койдуң анда эки жыл мурун эле добуш берип койгонуңд эки миң он экинчи жылы өтүп кетет эле го то есть бул деген сөз баягы оозу менен сүйлөп коюп элдин публикага кыйкырып коюп анан барып добушун алып келем деген ушундай бир арам ойлук саясат болгон да бул жерде мынакей анан эми бүгүн мына бүгүн дагы элди бузуп туура эмес жака үндөп мына ушинтип конституция түзүп атат анан садыр жапаров узурпация кылган атат анан диктаторство кылган атат деп жаш балдардын жалаң конституциянын к тамгасын түшүнбөгөн жаш балдарды кыздарды сүйлөтүп ар кайсы жерге бир кафеге отуруп алып бирден кабыл алып тиги ә, саат сайын бирден кабыл алып анан жиберип атат да көрүнгөн жакка сен тияка барып выступать эт сен тигил жерге барып муну айт сен тигиака чыгып аянтка чыгып тигини кыйкыр деп мындай бузукулукту текебаев токтотуш керек мына мен бүгүн айтпаска аргам жок айласыздан айтып атам да мына мага вынуждать этип айттырып атат да меничи анткени бүгүн коомчулукта ушундай бир неме жаралып турат абал эгерде көтөрүлүп кете турган болсо анда жаман арты чатак болот да ошон үчүн андайга барбашыбыз керек алтынчы октябрдан баштап мына баардык ситуацияны колго алып эч бир айнек да чактырбай бирөөнүн да чекесине черттирбей ушул тез арада мыйзамдуу талаага киргизип кеттик да мына ушуга кудайга тобо деш керек ошо алтынчы октябрда тиги кирип кеткендер анан бүгүн чыгып алып туруп элдин баарын бузукулук кылып айтып атканы туура эмес да ошо конституциянын жаңы долбоорунда элдик курултай қырлықтары институту дагы сунушталып аткан турбайбы анан ошул элдик курултай институтун сиз кандай элестетесиз ал курамы канча делегаттан туруш керек кандай жолдор менен шайланып келишет элдик курултай бул региондордон келе турган өкүлдөр болуш керек ар бир айылдан болобу же айыл өкмөттөрдөн болобу аны эми биз мыйзам жазганда мыйзам менен көрсөтөбүз аныктайбыз мыйзам менен аны дагы элдин талкуусуна коюп туруп мына ачык айкын бүгүн жанагы академия наукда неме кылып атат го карап атат ошондой кылып туруп каратып анан эл менен макулдашабыз бул элдик курултай мисалы элдик курултай мына биздин менин эсебим боюнча эки миңден үч миң кишиге чейин экен эгер айылдардан ар бир айылдан ала турган болсок ошондой болот экен булар чогулуп бир эле жылда бир эле жолу чогула турган институт болот бұл азыр айтып атат тиги немелерде түшүнүгү жок жаш балдар же болбосо ошол же болбосо ошолорду мындай бир адашууга киргизип коюп аткан ошо текебаев сыяктуу саясатчылар ошолорду адаштырып коюп атат парламент турса курултайдын эмне кереги бар бул дагы ушундай дублировать этип атпайбы бир бирин деп андай болбойт парамен курултайдын мыйзам чыгарганга укугу жоқ мыйзам сунуштаганга укугу жок Бұл жөн ғана жылда бир жолу бардық региондордон чогулуп келіп елдер президент менен парламенттің отчетун угуу ғана органы деп атабыз да бир жолу бұл мамлекеттен акча албайт Бұл баяқы коомдук башталыштарда иштей тұрған орган болот анткени бул эмне үчүн киргизип атабыз муну анткени мынакей 30 жылдан бери бир дагы президент эл алдына отчет берген жок жылдык отчетум депчи жыл сайын отчет берип туруш керек да эми негизи бирок берген жок алар кеткенден кийин биз билип калып атабыз кокуй эле кокуй тиги бир плас коупцн 600 жүз долларга алган экен анан жолго тиги миллиардтарды алып келип жарымын жеп койгон экен деп биз кеткенден кийин билип калып атпайбызбы а бул эч кандай бул эч кимге бир мындай зыяны жок орган болот булчу эл чогулуп ат атпайбы чогулуп отчетун угуп ошол жерде президент мисалы отчет берет да баланча акча келди сырттан мынчасы кредит мынчасы грант анан өзүбүздүн бюджетте мынча акча болду бияка жумшадык тиякка жумшадык деген отчетун жыл сайын угуп туруш керек эл мына ошондо тактык болот ошондо президенттердин да жоопкерчилиги болот парламенттин да жоопкерчилиги болот генпрокуратура жана счетный палаталардан төртөөнөн тең отчет алып турсун эмне иш кылдың деп бир жылда мына ошондой гана бул бирөөнү кызматтан албайт кызматка койбойт